Махабат Эргешовна, айтсаңыздар, туура түшүнүк үчүн, бул мыйзам деген, мисалы, интернеттен ошондой согушту пропаганда кылган, улуттук, аймактык, аралык, расалык же диний жек көрүүчүлүктү жана кастыкты тутантууга багытталган, ошондой эле Кыргыз Республикасынын Жазык кодексине ошо эме өзгөртүүлөр кирип атат да. Бул интернеттеги деген сөз, туура түшүнүп атамбы? Бул жакта өкмөттүн өкүлдөрү бар, демилгечи өкмөт, жооп берип койсоңуздар тагыраак. Туура айтасыз, урматтуу депутат. Бул жерде ошол негизинен электрондук башкаруу мыйзамын буга чейинки кабыл алынган кодекстерге туура келтирүү максатында жасалган иш аракеттер болду. Бул жерде жаңылык деле жок, баардыгы каралган. Бул жөн гана шайкештик эмес, сиздер аймактар аралык дегенди кошуп атасыңар, туурабы? Дагы кайсы, дагы эмне кошулуп атат бияктан? Текст окусаңыздар, алтынчы пунктта. Биринчи мурдакы берене и анан кошулган, жаңыртылган беренесиндечи. Так айтып койсоңуздар, эмне кошулуп атат? Окуп атасыздарбы? Кыргызчасын ачсаңыз. Биринчи берене: электрондук башкаруу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына төмөндөкүдөй өзгөртүүлөр киргизилсин. 14-берененин алтынчы бөлүгү төмөндөкү редакцияда баяндалсын. Жок, ошо мурдагыдан азыркы жаңысында эмне жаңы, эмнени киргизип атасыңар, ошону тактап коюңуздарчы. Бул жерде жаңыда баштакы боюнча өзгөрүүсүз эле калды. Болгону кодекстерге туура келиш үчүн эле баштакы электрондук башкаруу законуна изменение киргизип атабыз. Кечиресиз, сиз ким болосуз, аты жөнүңүздү айтсаңыз? Мен кызмат катчысы болом, Госкомитет информационных технологий связи. Аты жөнүңүз? Сагынбаев Абдисамат Акимович. Абдисамат мырза, текстте алтынчы пунктта черным по белому жазылып турат. Бул текстке эмне кошулду деп мен сураганым, аймактар аралык деген сөз, эки сөз кошулуп атат, туурабы? И мындай шайкеш келтирип атасыңар немеге? Жазык кодексине, жоруктар кодексине, туурабы? Эки сөз кошулуп, анан шайкеш келтирип атасыздар, туурабы? Окубайсыздарбы? Анан эмнеге эчтеке өзгөрүлгөн жок деп атасыз? Мен ошону сурап атам. Сиз окудуңуз беле мыйзамды? Айырмасын билип атасызбы? Мен көрүп, сиз көрбөй атасызбы? Бул үчүнчү окууда келген мыйзам. Ооба, шайкеш келтирген үчүн бул сиз айткан. Башка бирөө жооп бере турган барбы? Алмаз мырза, бул боюнча сиз если эметип койсоңуз, могу 14-беренеде алтынчы пунктта мурдакы биринчи редакциясында и жаңы редакцияда эмнени кошуп атасыңар дегенде, ошондо аймактар аралык деген эки сөз кошулуп атат и Жазык кодексине жана Жоруктар кодексине шайкеш келтирип атасыңар, туурабы? Элбир жолу, саламатсыздарбы? Ошондой эле эме демилгечиси. Демилгечиси билбейт экен да эмне келгенин. Болуп атса, ошондой эле шайкеш келтирип атат. Мурун болсо, значит, в кодексе, уголовном кодексе и кодексе об административных правонарушениях болгон. Алмаз мырза, здесь вы добавляете два слова. Я вот это уточняю. Просто вслух это прочитайте, пожалуйста, как написано в шестом пункте. Шестой частью шестой статьи 14 закона. Да. Разница между тем, что как было раньше и как сейчас. Вы добавили два слова. Межрегиональное, правильно? Так два точно. Слова. На русском, на кыргызском аймактар аралык деген сөз. Эми ошону вслух окуп коелу деп атсам, тиги жаныңызда отурган мырзабыз мени түшүнбөй атабы же окуй албай атабы, мен билбей атам да. Же даярданбай келдиби? 10 секунд. Жөнөкөй эле суроо болуп атат. Эльвира Жыргалбековна, бул сунуштарды депутаттар берип, өкмөт макул болгон, туурабы? Сиздер кабыл алгансыздар ушул сунуштарды. Аймактар аралык бир эле өлкөнүн ичиндеги аймактар ортосундагы жанакындай бир. Ошо Махабат Эргешовна ошону вслух окуп койсунчу деп атам. Эки сөз окуй албай жатасыңарбы? 10 мүнөттөн бери, канча убакыттан бери сурап атам, 2 мүнөттөн бери. Окуп койбойсузбу вслух? Статья 14. Так, 14-берененин алтынчы бөлүгүндө төмөндөгүдөй редакция баяндансын: согушту пропагандалоого, улуттук, регионалдык, расалык же диний жек көрүүнү жана кастыкты тутантууга багытталган маалыматтарды жарыялагандыгы үчүн Кыргыз Республикасынын Жазык кодексине, Кыргыз Республикасынын Жоруктар кодекси жөнүндө, Жоруктар жөнүндө кодексине жана Кыргыз Республикасынын Бузуулар жөнүндө кодексине ылайык жоопкерчилик каралат жана тыюу салынат. Махабат Эргешовна, сиз көрүп атасыз, булар көрбөй атат окшойт. Бул сиз эски редакцияны алып атасызбы? Аймактар Кошумча 10 секунд. Аймактар аралык деген эки сөздү окуй албай жатасыңарбы? Вы кайсы редакцияны карап атасыңар? Экинчи чтение, биринчи чтение, бул үчүнчү чтение болуп атат да. Үчүнчү окуудагы айтылган эки үчүнчү сөз окуу. кошулуп атат. О, мен коллегам көрүп, сиз көрбөй атасыздарбы? Үчүнчү окууда мына сиз айткандар бар. Бул өкмөт туура эмес алган го ана вариантын. Мен окуп берейинби редакциясыны? Кайра жазылсаңыз болот. Тактабайсыздарбы? Канча убакыт кетти элементардык суроого? Окуп коюңуздар. 14-берене: маалыматты таратуу жана маалыматты берүү. Алтынчы: согушту пропагандалоого, улуттук, регионалдык, расалык же диний жек көрүүнү жана кастыкты тутантууга багытталган маалыматты жарыялагандыгы үчүн Кыргыз Республикасынын Жазык кодексине, Кыргыз Республикасынын Жоруктар жөнүндө кодексине жана Кыргыз Республикасынын Бузуулар жөнүндө кодексине ылайык жоопкерчилик каралат жана тыюу салынат. 10 секунд. Кечиресиз, ушул эки сөздү кошконду 2 мүнөттөн бери айта албай жатасыз. Ошондо межрегиональный деген, аймактар аралык деген сөздү коштуңар, туурабы? Ооба. Ошон үчүн өзгөртүү кирилип атат мыйзамга, туурабы да? Рахмат. Алмаз мырза, чем различается вот это в интернете, да, то, что вот эта статья от, допустим, в публичном, в смысле, вообще, ну, скажем, на территории Кыргызской Республики, да, когда идет пропаганда или разжигание вот такой вражды? Статьи эти, сложности между ними, срока больше, меньше, в чем разница? Ну, по каждой статье у нас, значит, мера наказания определена разная. Вот, поэтому они и будут. В первую Если очередь, на как вы улице сказали, человек распространять будет межнациональную там вражду, ему сколько лет светит? И если в интернете? Ну, значит, статья одна, поэтому там разницы не будет. Ну, там с учетом отягчающих, либо отягчающих обстоятельств, да? То есть разницы между тем, что человек говорит на улице, в интернете, нет, не будет? Честно говоря, мне сейчас как тяжело ответить на этот. Там есть, да, мы в письменном виде можем вам доложить. Подождите, потому что срок больше там, чем в интернете. Вы же это знаете. Вы на примере наших там коллег можете вспомнить случай, сколько лет было и сколько сейчас. Недавние примеры за высказывание ребят, сколько им публично обозначают, да, светит, да, вот то, что этот, говорят, и то, что до этого случая Юрий были. Джигурман, я готов ответить. Значит, с использованием, конечно, с использованием средств массовой информации и сети интернет, она совсем другая ответственность идет. Вот, я об этом и спрашиваю. Вот. Разница какая, Да, в чем вот, именно? значит, если публичный призыв к осуществлению, предположим, говорю, террористической деятельности или публичное оправдание терроризма наказывается лишением свободы второй категории, те же деяния с использованием средств массовой информации и сети интернет наказываются лишением свободы третьей категории, с лишением права занимать определенные должности или заниматься определенной деятельностью на срок до 3 лет или без такового. А межрегиональная вражда, сколько разница? Так, мне надо найти. Потому что такой статьи не было, вы только вводите. Поэтому Не, ну надо мы будем это приводить, уже будем все приводить Да, поэтому уже не в надо соответствие. Да, Алмаз мырза, не надо отвечать тогда коллегам, что вы ничего здесь не меняете. Вы вводите в статью, здесь пункты конкретные, разжигание межрегиональной вражды. Вот это новое понятие в наших кодексах вы вводите сейчас в СМИ пространстве. Я об этом и спрашиваю, какая будет Разница наказания между пропагандой и ненависти в реальной жизни и в СМИ. Именно межрегиональной. Отвечу, конечно. Юрий Григорьевич. Вот вы даете, нормально же надо докладывать. Аида Камчыбековна, если они не готовы, я второй раз записываюсь, мне третий раз записаться, чтобы время продлить, если они не готовы. Уважаемая Эльвира Джалгабековна, возбуждение расовой, этнической, национальной, религиозной или межрегиональной вражды, все это указано в 313 статье. На самом деле, то, что мы как докладывали, мы это и делаем. Мы приводим в соответствие с законодательством. Вот 313 статья Уголовного кодекса об этом говорит конкретно здесь. Кошумча 10 секунд. Я просто не услышал. Мындайда интернетте болуп жаткан ушундай адамдарга түшүнүк катары мен мисалы ушул мисалды келтирем да, айтпайсызбы? Азыр бизде 6 миллион жараныбыз угат, что чего нельзя делать в интернете, вы сейчас четко озвучиваете. Согласно, И согласно, сроки сразу скажите, и все. Согласно первой части статьи 313, о том, что я сказал, значит, наказывается именно с использованием средств массовой информации и посредством сети интернет, наказывается лишение свободы третьей категории. А вторая часть гласит о том, что те же деяния, совершенные с применением насилия, не опасно для жизни и здоровья, либо группа лиц по предварительному сговору наказывается лишением свободы четвертой категории. Сроки огласить.